Териси калың жылкы экен жаныбар. Атын чуркагандан дагы канчалык эле калың экенин билсе болот да. Инстаграм, Тиктокко чабан аккаунтуна кыскача варианттарын салып берип өттүк. Анан азыр силерге Ютубка кененирээк кылып эле салып берейин. Нары бери кичине бастыра бериңичи, ака, бастыра бериң. Номерди ошо сол тарапта, түп тарапка, четине жазып койгом эсим номерин. Анан бою канча, кандай минус плюстары бар, алып берейин. Негизи болушунча эле плюс өспүрүмдөрдү чыгарганга аракет кылып атам. Жанакындай минус болсо, келген адам деле баары көрөт да. Ошон үчүн жакшы өспүрүмдөр чыгарып, жакшы адамга насип кылсын депчи. Жашы бышты болуп калды. Кечирээк бышты бирок. Жашы пыштак, э? Көккө бышты да. Ооба, көккө пышты. Бою канча болуп калат, ака, бою? Бою 1.55тин үстү болсо керек. 1.55тен жогору. Бою жакшы. Алдынан. Азыктары хам жакшы. Алдынан жакшылап тартайын азыр. Арт жактарынан дагы көргөзөйүн. Тогуз таза. Буттары таза. Алды такаланып тур экен, э? Алдында, алды такаланган, кандай Арт тарабы деле такалап, азыр жооштугун дагы көргөзөбүз, туугандар. Жазга чыгып, жакшы пышты издеп аткандар. Алдыга секин бастырып коеюнчу, ака. Бери кайры. Дареги Жалал Абад шаары, Ач Өрөөнү, Тала Булак деген айыл, туугандар. Боюн айттык, жашын айттык. Эң негизгиси, кудай кааласа, азыр эң негизгиси бул акчасы, туугандар, э. Жылоосу, жылоосун көрө, жылоо, жылоо. Болот кой да. Жылоо болот коеюнчу, ака, жылоо болот. Мунуну жылоо деп коет, туугандар. Эми түп тамырында кичине бар экен. Мынтип бир эки силккенден ат эчтеке болбойт. Болду, болду, ака. Оңаттай болот. Жылоосун көрүп атасыздар. Мына улак чаппагандар ар нерсе дей беришин, бирок улак чапкан адамдар сөзсүз жылоосун дагы көрөлү дейт да. Токтор, ака, келесиздер. Акчасын сурайлы эми. Акчасын айттың эми. Жакшы, жакын ай. Жакынын айтың, ака, ошо жакын. 5 ками бар. 135 ками бар, э? Жок. Жош, арка жактарынан карап коеюнчу, ака, арка жактарын. Жактан бейман кармап берет. Арка жактарына. Жаш балада калып карай берсе болот, туугандар, мына жоош. Жакшы адамга буйрусун, туугандар. Номерин мына бул жерге коюп коем, мына.